Ошол кезден эр Манас 7ге толуптур. Эй, Манас, Манас келиптир, Манас атка конуптур, Манас айдан түш көрүптүр, ай талаага барыптыр, кара ташты жарыптыр. Биринчисин атканда чыганак сийирип кетиптир, экинчисин атканда пешенесин сийирип кетиптир, үчүнчүсүн атканда жүрөккө тийип өлүп кетиптир. Эй! Куш кылган, курак курак жок кылган кыргыз эли. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, улуу жашын сураса, 12ге толуптур, тору учакты миниптир, ок корпосту кийиптир. Ошо турган эл Манас урушарга жол таппай, атышарга ок чок таппай, зың зың этип кенебей, караактай маңжулуп, кагышарга ой кылып калган экен канып. Көчмөн элин куураган, кең колдуу жерде жер кылган. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, Манастын уулу Семетей, башында конуш Тебетей. Бир күнү Манас түш көрдү, түшүндө жаман иш көрдү. Жолдо бара жатыптыр, кылыч таап алыптыр, кара ташты жарыптыр. Кара таш экиге бөлүнүп, көзгө жолбоз көрүнүп, чочуп кетип караса, калмактар келип калыптыр. Биринчи Манас атканда баштан сыйлап өтүптүр, экинчи Манас атканда буттан сыйлап өтүптүр, үчүнчү Манас атканда жүрөктөн сайылып өтүптүр. Күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7 жашка толуптур. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, Манастын уулу Семетей, башындагы кондуз Тебетей. Бир күнү Манас түш көрдү, түшүндө жаман иш көрдү. Жолдо бара жатыптыр, кылыч табып алыптыр, кара ташты жарыптыр. Кара таш экиге бөлүнүп, көзүнө жолборс көрүнүп, чочуп кетип.